Достор, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер! Могу экрандагы турган букалар эмес, достор, ол жактагы кунажындар сатылат, достор. Мына бүгүн 9-январь 2026-жыл, Чүй облусу, Бишкек шаары, район Свердлов болуп калабы, Ленинский эмес, ошонун жанында Константиновка айылындабыз, достор. Могу экрандагы сегиз баш, сегиз баш, э, сегиз баш кунажындар сатылат, достор. Биз азыр видеонун жүрүшүндө бир четтен сиздерге маалымат берип өтөбүз. Сиздер лайкты басып, колдоп туруңуздар, достор, каналга катталууну унутпаңыздар. Ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Жакшы. Так, могу кунажындарды сатыкка чыгардыңыздар, э? Ооба. Бул жерде сегиз баш дедиңиздер, э? Сегиз баш. Так, могу бир четтен баштайын. Бул бука экен, мына токолчу. Ал сатылбайт. Бул сатылбайт экен, а мояктан биягы сатылат экен, мына. Катары сегиз. Ушул катар сегиз баш экен. Жакшы. Так, булардын жаштары кандай болуп калды экен эми? Булар жаштарын точно билбейбиз, бирок жаш эле, биринчи тууту. Биринчисиге бооз кунажындар булар, э? Ооба. Булар примерно 2 жаш экен да, 2, 1,5, 2 жаштар экен, мына. Момундай болгон. А булардын породасы кандай? Булардын породасы симментал. Порода симментал дейт, достор, мына. Булар канча айлык бооз эми? Булардын эң кичүүсү могу кунажын 6 ай болду. Калгандары мунун 2 ай качкан. Эң жашы кичүүсү, анан баягы кеч боозу ушул эле экен да. Ооба. Мына, о 6 айлык бооз экен, достор. Бунун өзүнүн жашы где-то 2 жаш, 1,5 жаш окшойт, а? Ооба, бул кичине эле. Мына ондо болгон кунажындар, достор, эттүү, сулуу, порода симментал дейт, мына көрдүңүздөрбү? Булар негизи каяктан келген, бул кунажындар? Булар Россиядан келишти. Россиядан келген, а? Ооба. Жакшы. А булар кандай породадан качты экен эми, ичиндеги порода? Көбүнчөсү эле могу эки букадан качкан болот. Так. Ушулар менен жүргөн болгон. Могу бука менен? Ошо могу. Могу симменталдан качыптыр да сонда, э? А булар 2,5 жаштыктар го дейм, э? Ооба, ошондой. Мына муну чоң букадан качыптыр, достор, могу симменталдан. Негизи бул породалар эт багытында. Арт жагынан өтөйүкчү. Мына эң жакыны канча айлык болосуздар эми, жакыны? 7 айбы, 8 айбы? Мына уже жакындап калган могу болуш керек. Мына могу уже желиндери толо баштаптыр, мына көчүктөрү чоңоюп. Могул экөө эки жакындап калганда уже. Могул экөө, э? Ооба. Мынакей, көрдүңүздөр желиндерин. Булар негизи канча айдан бери турат биякта байланып? Бул жака келгенине 6 ай болуп калды уже. 6 ай болуп калды. А өздөрү буякта ошодон бери байланып турабы? Келди, кичине бош жүрүп, анан байланды уже. Баш айланганына 5 ай болуп калды ошондой. Мына, 5 ай болуп калды дейт. Эттери да жакшы экен, арыгы жок, бүт баары бооз, а? Ооба. Жакшы. Так, булардын баасы канчадан? Канчадан койдуңуз ошондо баасыны булардын? Баасы 150, кеми бар кичине. Так, сегиз башка могу бооздорго 150дөн. Бул круг айтылды да азыр бул баа. Кругтун баасы. Кругтун баасы. А бир экөө алам дегендергечи, мисалы, арасынан келип туруп момундай чоңураагыны тандайт. Мисалы, буну экөөнү алайын или болбосо үчөөнү алайын дейт да. Ошондо канча болуп калат эми баасы? Кеми болобу, болбойбу дегеним? Анын кичине сүйлөшүп эме кылса болот, бул жактан чечип уже. Сүйлөшсө болот, а? Мынакей, достор. Бул кара бооз бооз эмес, бирок дайын эмес, а ошо. А Ошону калганда точно билбейбиз. Калганда бооз. Калгандары бүт баары бооз дейт. Негизи бул эттүү экен, момундай болгон эң чоңу экен, момундай болгон кара ала. Көрдүңүздөрбү? Мына уже булар жакындап калыптыр. Көчүктөрү чоңоюп, желин толтура баштаптыр. Момундай болуп. Так, дагы эмнесин сурайбыз эми? Булардын бойлору где-то 1,30. 1,30, бир. Ошонун тегереги, минус плюс дегендей. Ооба. Арасында бир токолу бар экен. Булардын эми ден соолуктары, жеп ичиштери кандай? Жеп ичиши жакшы. Жакшы, э? Мына таза. Тазалап деп коюшат. Мына мен көрүп турам, арасында баягысы жок. Бүт баары ондо эттүү экен. Негизи эттүүлөр оору жок болот да негизи. А келип өзүңүздөр карап көрсөңүздөр болот. Жакшы. Доставкасын уюштура аласыздарбы эми? Мисалы, бизди азыр Баткенден көрөт, Лейлектен, же болбосо Көлдөн көрөт, Каракол, Жалал Абад, Ош дегендей. Ошол жактарга Уюштуруп көрсөк болот. уюштурса болот, а, сүйлөшсө болот аны. Сүйлөшүп Мына. уюштуруп көрсө болот аны. Машина таап салып бересиздер, жол киресини төлөп, өздөрү түшүрүп алат, э. Мынакей, көрдүңүздөрбү желимдерин? Мына уйлар, кунажындар, достор. Мына арасында эң кичинеси эле могу экен, бою кичинеси. Олар жакшы, мына чоң чоң. Дагы сизге бир суроо, булдар кандай, вариант барбы, жокпу? Вариант жок, байке. Вариант жок, а? Ооба. Мисалы, кээ бирлерде жылкысы бар, жери бар, үйү бар, кою бар дегендейчи. Анан бука бар. Ошондойго вариант барбы, жокпу деп сурайт да. Вариант жок экен, только акчага. Наличкага. Ооба. Мына, достор, только наличкага дейт. Ушундай маалымат, достор. Номерди айтып кетиңиз, телефон номерди. 773 Ноль- 48 49 51. 0773 48 49 51. Ооба. WhatsApp бар, а, ушул номерде? WhatsApp ушул номерде. Ушул номерде WhatsApp бар экен, достор. Ушундай чалып туруп, толук маалымат аласыздар. Маалымат дейм. Маалымат аласыздар, достор. Жетишип калыңыздар. Видеону аяктайбыз. Лайкты басып колдойбуз. Каналга катталганды унутпаңыздар.